Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн мына сатууга өспүрүм чыгат, жашка кулан чыкты. Жашка 2 жаш чыкты. Кара түстө, туугандар, кара кашказы менен, эки аркаңкы буту ак. Абакандан кулун кезинде келген. Мингиге үйрөттүлүк. Толук көрүнүшү. Азыр 2 ай ашып калды, 2 ай ашыктан бери жем жебейт, туугандар, булар. Алды жактарын көрсөтөйүн. Алды жагына. Кашказын көрдүңөр, кичине кашка. Төш, алды арты, туугандар, бирдей. Мүчөзү, курстуктары өтө жакшы жаныбар. Сол жагын кара. Буту колу таза. Ден соолугуна, буту колуна жооп, туугандар. Дареги Бишкек шаары, Степной айылында. Келип, жанына келип дагы көрсөңөр, андан да жакшы болот, туугандар. Сорузун карагыла. Азыр мына мингиге үйрөтө турган убакыты келди, туугандар. Булчуңдарын көргүлө. Сан эт, алдын кол булчуңдары, омуроонун кеңдиктерин карагыла төштүн. Туяктары, төрт туягы тең таза. Буттары таза. Бул өспүрүмдүн дагы баазы келишим баада экен, келишебиз дейт, туугандар. Келсин дейт, мына жанынан көрүп туруп келишели дейт. А так телефондон мындай көрүп, анан бери мындай, ери мындай экен дей бербестен дейт, жанына келгиле дейт, жанынан баалашабыз дейт. Жетелеп чыгып мүнөзүн көрсүн дейт. Курстуктарын, буту колдорун көргүлө дейт, таза. Астынан соода кылган эң жакшы дейт. Телефондо андай эле, мындай эле дебестен, алдына келип соода кылабыз дейт, туугандар. Мына негизи ат боло турган мүнөзү куш жылкы экен да жаныбардын. Биз номерлерин жазып калтырабыз. Бишкекте Степной айылына келип, астынан көрүп, тайды баалайсыңар, туугандар.